Так, мен сизге суроо берем. 2000, азыр ушул апрель, март бүтүп атат, апрель келди. 1-апрель кандай күн сиз үчүн? Эмне болду? Эмне болду азыр? Эчтеке болгон жок. Түшүндүм жок. Суроо: 1-апрель кандай күн эле? 1-апрель кандай күн? Алдамай, ошондой, адамдарды алдамай күн. Оңой суроо. 1-апрель кандай күн сиз үчүн? Биринчи. 1-апрель кандай күн? Ит эмес экен. Биринчи алдамай күн болуп эсептейм. Алдамай күн, э? Сиз бирөөнү алдап көрдүңүзбү? Жок. Ден соолугуңуз жакшыбы? Атыңыз ким? Асель. Асель. Канчанчы кыз? 98. 98. Сизге суроо: 1-апрель кандай күн, билесизби? Ооба, алдамчылар. Ит эмес, ит окшойт, ит эмес. Жок, айтып кой, айтып кой. Э, кыздар, кандайсыңар? Кызылды кийсең жарашкан, кызыгы баары карашкан. Атыңыз ким? Чолпонай. Чолпонай. Меники Кытыр аты бар, сиздикичи? Айназик. Айназик. 1-апрель кандай күн, сиздерге суроо: билесиздерби? Эмне эле? Эй, мына ит окшойт. 1-апрель кандай күн? Алдамайлар күнү. Алдамай. Точно? Күлкү күнү. Күлкү күнү. Ооба. Мисалы, кимди күлдүрдүңүздөр, кимди тамашага салдыңыздар? Эч кимди. Эч кимди? Эч кимди алдай элексизби? Ооба. Эч кимди алдай элексизби? Майли, Майрам, жакшы көрүңүздөр. Атыңыз ким? Майрам. Майрам. Сизге суроо берем. Майли, а? Мейли. Суроо, так, 1-апрель кандай күн? Ит окшойт. Мени чочуп жибердиңиз го сиз. Неме? 1-апрель. 1-апрель. Ушундай тамашага сала турган күн. Мен сизди азыр тамашага салдым. Алдамчылардын күнү. Алдамчылар күнү эмес, эми күлкү күнү деп койсок болсун. Ооба. Бирөө жарымды алгансызбы? Ооба. Кимди? Жигитинби? Жок, ой. Мен жакшы көргөн сиңдим бар. Ошонун сөйкөң жоголуп калыптыр деп бир жолу алдагам. Анан мама. Рахмат чоң, рахмат чоң, бар болуңуз. Кандайсыздар? Ке, мороженое кармап турайын. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз эмне, досуңузга пряж жедирип, өзүңүз мороженое жеп отурасыз? Так, суроо. Каягынан иштедиңиз? Айланасынан. 1-апрель кандай күн? Сиздер үчүн оюңуздар. Ит. Ит эмес, мышык тең деп. Жаман ит көрүнөр болуп калыптыр. 1-апрель баягы эле бизге каныбызга сиңип калган баягы жаштар. Сиздин каныңызга эмне сиңип калган? Каныма эмес, баягы жаштар айтат го, алдамай күн, тиги мындай деп. Мен ошондой эле сезем да, а башка күн экенин билбейт экенмин. Сизге суроо берейинчи, таап алган, оңой эле. Суроо: алдыда кайсыл майрамдарды билесиз? Алдыда? Да, 5-май, 9-май. Апрелде кайсы? А, апрелде. 1-апрель. Күлкү күнү. Кимди алдап көрдүңүз? Тамаша, тамаша. Чочубаңыз, бар болуңуз. Жаз майрамыңыз менен куттуктайм. Болуш керек. 1-апрель. Кандай майрам? Билбейм, мен жалганчылар күнү деп коем. Жалганчылар, күлкү күнү. Бирөө жарымды күлдүрүп алдап көрдүңүз беле? Жок. Өзүм чочуп кеттим. Эже, жашсыздарбы?